Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 январь 2026 жыл. Бишкек шаары алдыда Моссоветтен курс валюттарды көргөзүп беребиз. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Алтындын баасын да көргөзөбүз, туугандар. Алтын дагы өзгөрүлүптүр, рубль дагы өзгөрүлгөн. Мына анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль 1.11, сатуу 1.12, тенге 0.17, 1.5 экен. Мына түрк лирасы 1.97, юань 12 сом 90 тыйын. Туугандар, караңыздар, дагы көрсөтүп беребиз, биз менен бол. Ушул жерде эки обменка турат. Бул жагынан баштасак, доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1.106 экен. Бул жагында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль 1.11 экен. Караңыздар, Сайс ЛТД доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, бул жерде рубль 1.109 экен, 1.11 болоюн деп калыптыр, тенге 0.17. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1.09, сатуу 1.13. Финка банк доллар 87 сом 40 тыйын, бул жерде евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1.097, тенге 0.16. Туугандар, Жетиген финанс доллар бул жерде 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1.11 сатып алуу, сатуу 1.12, тенге 0.17, 1 юань 12 сом 50 тыйын, фунт 112 сом, лира 1.80 экен. Мынакей Жетиген. Туугандар, мынакей алтындын баасын билип беребиз. Бүгүн иштеп жатат. 1 граммды сатып алуу 14 184 сом, 5 граммды сатып алуу 66 211 сом 50 тыйын. Туугандар, өтө көтөрүлүп кетиптир могу алтынчы. Сатуу жагын көрсөтүп коеюн: 1 граммды 14 382 сом 50 тыйын, 5 граммды 67 000 сомдон сатат, 10 граммды 132 633 сом 50 тыйын. Бул жагын шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот. 10 граммды 131 000 экен. Мына саат азыр 10:30 болуп калды. Бүгүн 13ү. Бул жер алтын дүкөн, мынакей дүкөн. Бул жак келип ушундай куйма алтындан алып, кайра көтөрүлсө сатып иштесеңиздер болот. 10 граммды 131 190 сом 50 тыйындан сатып атат. Мынакей дагы бир адрести айтайын: Манас көчөсү менен Токтогул көчөсүндө дагы ушул филиалы бар. Бул алтын, кыргыз алтын. Туугандар кечээ сурады курс валюта атканда, мынакей көргөзүп бердик. Могу машиналар жүрүп аткан жер Абдрахманов көчөсү, Советский, мейманкана Хаят, Абдымомунов көчөсү. Туугандар, Манистримде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.11, тенге 0.17, фунт 116 сом 50 тыйын, юань 12 сом 80 тыйын. Мына ушундай болду курс валюттар. Туугандар, каналга катталыңыздар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз, биз менен болуп туруңуздар.